Все хорошо, кабыл алдым. Бүгүн, 28-май 2025-жылы, 101 номуруна Бишкек шаарынын Учкун кичи районунда, 9-көчөсүндө, номер 5-үйдүн ичинде жайгашкан эмерек цехинде өрт чыккандыгы жөнүндө маалымат түшкөн. Биринчи өрт өчүрүүчү автобуна 9 мүнөттүн ичинде келген, 15:49да келип, өрттүн масштабы чоң болгондуктан, 1 БИС жарыясын жарыялаган. Ушул жарыянын негизинде төрт негизги, атайын төрт негизги өрт өчүрүүчү автобуна жана бир штаб тартылган. Жеринде азыр өрттү чектөөгө алынды, азыркы убакта толук өчүрүү иштери жүрүп жатат. Алдын ала маалымат боюнча жабыркагандар жок. Өрт толук өчүрүлүп бүткөндөн кийин чыгымдар жана себептери аныкталат.